Эки, үч, төрт, беш, алты, тогуз, сегиз, тогуз, 10. Жаңы жыл келди, жаш балбан кайраттанган, шаттанган. Ой тобоону баштайбыз N Channel 7 каналдан. Ассаламу алейкум, достор! Достор, кыргыз тойлору керемет, бирок ошо кыргыз тойлорундагы окуялар андан да керемет, бирок ошо тойлордогу бийлер андан да керемет. Сонун эжеден сонун мастер класс. Бул эже тердеп кеткенине караганда 2 сааттан бери бийлеп атат. Танцполду такыр бошотпой. Же болбосо жаңы эле мончонун парилкасынан чыгып келип, анан бийлеп атат. Бул эженин бийлөө стилинен анын күнүмдүк жашоосун байкасаң болот. Мисалы, уй сааган стиль. Же болбосо бул эже жаңы эле кредиттин баарын жапкан. Байкасак, бир кызыл жоолукчан эже келип, бийлеп аткан эжеге бир нерсе деп кетти. Ай, тамада жакшы бийлегендерге 5000 сом берет экен. Кыскасы, бул эжеге тамада бийлеген үчүн жакшы белектерди берди деп ишенебиз. Берсе керек. Берди болуш керек. Ну, пожалуйста. Кийинки видеобуз Кыргызстандын бюджетиндей. Кыска жана нуска. Баарыбыз казак рэперчысы МС Сайлообекти билебиз. Кимине бак, kimi kimine bir bettim, kamına bir bettim. Эми ушул Шайлообек. Эми ушул Шайлообектин күйөрманын же тайкесин көрөлү. Базардан кайтып калган кезим Көрдүңөрбү, тумагы да бар башында. Бир гана көзүн көгөртүп койсо, даана эле Шайлообек болуп калат. Бирок рэпер эмес, попер. А балки бул байкебиз клип тартып атат. Анан оператору ошо клиптин режиссеру. Bittersweet memories. So goodbye. Please don't cry. Балалык деген кандай сонун. Бирок ошо балалыктын дискотекасы андан да сонун. Мессага. Музыка дагы, балдар дагы, бийлер дагы дерзкий экен. Атайын балдардын дискотекасы экенин мындан билсе болот. Чоңдор жөн эле четте турушат. Мага баарынан ак футболкачан баланын бийлегени жакты. Катуу катуу. Жанагы апанын небереси окшойт. Кыймылдары оп окшойт. Жашыл футболкачан дагы тытат экен. Тытып берет экен. Буларга бийлегенди ким үйрөттү болду экен? Керек болсо мен дагы мындай бийлей албайм. Эми муну уксаңар. Э, андай эмес, мына кызыл футболкачан баланын кызын тартып алды. Мушташ, сушташ, разборкасы жок эле бийлеп, бий аркылуу кызды тартып алса болот. Кийинки видео орус тилди кыйраткан кыз жөнүндө. Мен сени таштап кетпейм. Я тоже буду посидеть. Жок, бул кыз эмес, башка кыз. Сулуулар конкурсуна катышкан кыз. Азыр биз бул кыздын тилегин ишке ашырабыз. Вам это нравится, организация всего конкурса? Нет, не очень, ну, так, как сказать, не, Тогда почему ты здесь? Но мне в этой конкурсе участвовать очень нужно, потому что я хочу быть известным. Мейли, каталар бар экен, бирок оюн жакшы жеткирип атат. И, да, и получить опыт. Эми мен опыт бере албайм, бирок Нужно, потому что я хочу быть известным. Буга жардам берсе болот. Тиги репортер кыз деле бир кызык. Кыйнабай эле койбойбу. Же кыргызча сурасын. Туда-сюда, вправо, влево, взад, вперед. Вам это нравится, организация всего конкурса? А, репортер өзү кыргызча билбейт окшойт. Эми суроолорду чала кыргыз тилине берип көрбөйлү. Айтыңызчы, сиз бул жака эмнеге келдиң? Кээ бир кыздар өзүнчө эле шаарская көрүнүп, орусча сүйлөй беришет. Мына өзүңөрдү көрүп алгыла, бизге ушундай көрүнөт. В этой конкурсе участвовать очень нужно, потому что я хочу быть известным, получить опыт. Родом, да? Да. Из Баткена. Баткен. Да. Сейчас можно Баткену передать привет. Давай. Привет, Баткен. Эң башкысы, өзүнүн кичи мекени Баткендин атын чыгарып атат. Азаматсың. Привет, Баткен. Аягында баарыңарга айтарым: кыргызча эле сүйлөгүлөчү. Бул чыгарма меники, менин энекемдики. Достор, бул «Ой тобо» долбоору болду. Менин атым Актан. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу видеолор болсо, биздин дарекке жөнөткүлө. Жана ошондой эле бизге катталгыла. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Келиңиздер, баштайык, баштайлы эми. Ассалому алейкум, ардактуу достор! Кирип келе жаткан жаңы 2019 жылыңыздар менен! Жаңы жыл жаңы ийгиликтерди, жаңы билимдерди алып келсин. Аяз ата, эмне дейсиз? Жаңы жылда билимдүү болгула. Адамдын эң күчтүү булчуңу кайсыл жеринде жайгашкан? Мээсинде эмеспи? Мээсинде. Бул жүрөк негизи булчуң деп эсептелинет. Жүрөк болушу мүмкүн. Ооба, жүрөк да. Оозунда тил. Вообще умница турбайсыңбы, молодец. Колдо булчуң, это мышца, да? Эжеке, тартып атабыз, эжеке, качып туруңуз, тартып атабыз. Каруусунда. Бутта болушу мүмкүн, буттун таман. Оңоюраак болду. Таманында болушу мүмкүн. Мутта. Кол. Манжаларында, э? Да. Мээ болгон. Жакшы ойлонуш, жакшы ойлонуш үчүн мээсинде. Адамдын эң күчтүү булчуңдары, менин оюмча, ошол бел жактары да, мындай адамды кармап турган жери. Белинде, мындай адамды тулку боюн көтөрүп жүрүш үчүн, кыйналбаш үчүн белинде жайгашкан. Белинде жайгашкан болуш керек. I got darkness in my head. Don't believe a word you said. Still, I let you in my bed, my bed. Бутунда болуш керек. Адамды көтөрүп. Ооба, менин оюмча деле. Менин оюм, ооз болуш керек. Ооз, ошо ооз менен күчтүн жеңип кеткен. Менин оюм, ооз болуш керек. Билбейм. Башта болуш керек, мээ болуш. Башта мээде. Мээ күчтүү болсо, демек, бүт организм күчтүү. Ооба. Мээсинде болуш керек деп ойлойм. Мээ күчтүү болсо, демек, бүт организм, бүт денеси күчтүү болот. Албетте, адамдын физикалык жөндөмүнөн дагы мээсинин жөндөмү күчтүү деп ойлойм. Ошон үчүн мээ ар дайым иштеп турат тынымсыз. Ошондой эле жүрөктүкү дагы деп ойлойм да. Белинде, эки колунда тең. На ноге, наверное, я думаю. Бут. Насыбайдын курамында эмне бар? Күл бар, күл, тооктун богу бар, тооктун богу бар, согласен. Желаю, чтобы, если когда, и пусть они, но, потому что. Ты со мной согласен? Согласен. Эмненин жалбырагы? Насыбай өстүргөн ошо. Насыбайды өстүргөн, э? Түптөн алынып келген. Түптөн алынган. Билбейм, эми, аке, насыбай эчтеке кылган эмесмин. Насыбай көргөн да эмес. Жок, көргөм эми, көрө элекмин да. Көрсөң, балким, сен болосуң. Кылбайм. Жакшы. У нас аки таш бар деп уккам. Тоок. Кто тебе сказал? Ну кто тебе сказал? Ачытмалары бар. Билбейт экен. Сиз чекпейсизби? Ну нахер. Отец. Эми ушул суроону бергенден өзүңүз уялган жоксузбу? Ну ты видел? Эми зыян чекпей деп айтышым мүмкүн, бирок курамын айта албайм го. Эми билбейм, курамында кайсыл нерселер бар экенин. Бок. Хлор. Жана тооктун богу. Еще что там было? Ну, ушуларды эле билем. Ты опять, да, курил? Нет, конечно. Бок. Чөп немелерден болот мындан ошо. Сиз чекпейсизби? Жок, чекпейм. Балким, досторуңуз? Чегет эми, билбейм да. Жок, билбейм. Сиз чекпейсизби? Жок. Жок, билбейм. Насыбай аткандардан сурасаңар. Мен ичин ачып көргөн эмесмин анын. Сыртынан эле карап коюп, мм деп койгонсуз. Ооба, жашыл болот точно деп койду. Жашыл болот, чөп дарылар кошулат демек. Бок. Насыбайдын көп эле курамы бар. Эми кандай десем, курамында көп нерселер бар, ал зыян го дейм көп нерсенин. Что он сказал? Он погиб же не верил. А он что сказал? Мисалы, жанагы көп да. Ясно. Кандай? БМВнын амортизатору, Москвичтин покрышкасы. Аны билбейт экен. Ата энеңерге көрсөтпөйбүз, айта бер деди. Көрүп калдыңызбы? Курамында, менин оюмча, чөп, анан аки таш. Көмүр. Көмүр, а ошо көмүр, ошолор болуш керек. Дагы эмнелер бар? А мектептин эмеси боюнча көргөндө, тооктун богу кошулуп аткан. Тооктуку кошулат дагы. Болду го. Помет. Ребят, реально, вы кто Правильно. Это самое, вы кушаете, а не кушаете, не кушаете. Короче, какашки — это плохо. Какашки — это плохо. Вы кушаете помет, дорогие насвайщики. Эта девушка рекомендует не чекать насвай, да? Правильно. То же самое. Ты же и кушал. Прям порциями, да? Ну, постоянно. Я просто насвай не чекаю, просто билем да, чего. Ороңордо ноосту ким чегет? Мен! Ой, ой, ой. Тооктун кыгы бар, аки таш бар, ошолорго деп ойлойм. Ну, табак, ну, который, ну, не знаю, я не курю насвай, если честно. И сигарет не курю, поэтому мало интересуюсь. Не, я пью, спирт не употребляю. Милая, я хотел бы кое о чем попросить тебя. Разреши мне сегодня выпить. Ну, немножко. Да, насвай, сигарет не курю. Ачытылган тооктун эмеси, бок. Насвайдын курамы болду, ушул эле, ошону эле колдоно беришет. Тооктун эле кыгы, башка эч нерсе кошулбайт? Эме кошулат деп уккам, акиташ. Урматтуу достор, насвай жөнүндө суроо бергенибиздин себеби насвайды пропагандалоо эмес, балким анын курамын билип туруп, жаштар азыраак өлчөмдө колдонуп калат деген максатта берип жатабыз. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. Бүттү, тартып бүттүңбү? Бер да насвайдан. Эй, өчүрө элексиңби? Эй, өчүр, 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 өчүр. Бул ыр саптары кайсыл акынга тийиштүү? Уулдары эч качан отурбайт бекер, баары бир ойлогон максатка жетет. Кыргыз акынга. Кайсыл акынга? Билбейт экенмин анысын, бирок кыргыз акын да, точно кыргызча жазылып атпайбы. Я русский. Орустар жазып деле которуп коюшу мүмкүн да. Мындай прям идеально болбойт да, андайчы, башкача болуп калат да. Уулдары, билбейм. Достор менен бирге бара жатам келечекке. Баары болот бизде теке, теке. Алтыны, бакытты биз кетирбейбиз бекер. Баары болот бизде теке. Көп эле акындардын чыгармаларын окугам, бирок ушул эки сапты эстеп калбаптырмын. Макул. Мени угат кумир тутуп бар улуттун жаштары. Ошондуктан пайдасы жок сунуштарын таштады. Биз менен бир болсоң, жек көрбөйсүң башканы. Ынтымакты бекемдөөгө ырыбызды баштады. Бегиш баястан. Ооба. Азаматсыздар. Билбейм. Молда. Тагалак молда. Окугам, бирок ошо элестете албай атам. Жөнөтүчү, кандай, кайра айтсам. Уулдары эч качан отурбайт бекер. Баары бир ойлогон максатка жетет. Жетер, элестете албай атам, бирок эми акындардын баарын айтып чыгам, баарын. Алкулдуку болушу мүмкүн. Ал Космонавттыкы болушу мүмкүн. Билет экен. Сатылган. Токтогул Сатылганов. Way that North Carolina can mess up this shot. Oh! 158 kilometers per hour! Токтогул Сатылганов. A brick wall that can feel pain and cries a lot. But where's Sterling? Oh, he seems to be crawling away from the goal. What is he doing? He's throwing away the match. Oh! Алкы Осмонов. Билбейм аны да. Менин оюмча. Эмне күлөсүңөр? Билбейм буну. Баястан менен Бегиштики теке теке. Билбейм. Билбейм. Сиздин чыгармаңыз окшойт. Менин чыгармамы? Мен. Замечательно. Поразительно. Гениально. Баары бир ойлогон максатка жетет. Не повторять. А, блин. Билбейт. Ыр саптар аябай күчтүү жазылган экен, бирок так ким жазганын билбесем дагы, бир улуу бир акын жазган деп ойлоп атам. Билбейм, жок. Билбейм. Өйткөнү муну окуган эмесмин. Это я не знаю. Чингиз Айтматов, может? Баястандын «Теке теке» деген ырынан. 1 саатта канча секунд бар? 1 саатта 60 мүнөт, 3602, 3602. 3602. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh boy. Азыр. Может болсо. Балким, сиз жардам бересиз. 3600. Молодец, и ты просто герой. 36 000. 36 000, аха. О, нет. Байке, 1 саатта секунд жок да. Эмнеге? Минута бар да. Канча минут бар? 60. 60-ты 60-ка көбөйтсөңүз канча секунд болот? 3600 секунд, э? 60. 1 минутада 60 секунд бар, 1 саатта мен билбейм. 60 минут бар, ичинде 60 секунд бар. Аны көбөйтүп ийиш керек. Көбөйткөндө эми калькуляторду алып чыгайынбы? Ну что? я говорила, без калькулятора не решит. Жок, эми аны бирок билем да, эми көбөйтүп жүргөндө эмне. Көбөйтпөй эле коет. Ооба, көбөйтпөй эле коет э. Шарик турбайсыңбы? 60. 1 саатта 60 секунд бар э. 1 саатта канча секунд? 1 саатта. Анан көбөйтүп көрүш керек экен. Жок, ага мээ жетпейт десең э. Биринчиден, билим керек. Экинчиден, мээ керек. Үчүнчүдөн, акча керек. Тилекке каршы, сенде үчөө тең жок. Мына 1 саатта деген 660. 600 секунд. 600 секунд. Так, 1 саатта 60 минут получается. Так, 60 минут 1 саатта получается. Точно билбейт экенмин, канча секунд бар экен. 3600 болуп калабы? Азаматсыз, Аяз ата, мына билет экенсиз. А я ноги в руки влез за елкой. Туки, туки, тук, тук, вот и я. 60. Секундта? Секунд. Нет, 60. И все. 60 секунд бар, аха, сиздин оюңузча? Билбейм. Канча секунд бар? Канча? 60. 60. Минута бар. 60 минута, демек, 60 минутада канча секунд бар? 60 секунд бар. Чыгышка бар. Кебетебиз биз. Баарын көбөйткөндө? Көбөйткөндө канча кылат? Даярданып келбейсиң жок дегенде. Чык, бар. 3600. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. 60. Секунд э. А, жок. 1 саатта Хош, да. А, жок. 1 саатта? Да, 90. 90 секунд. 90 секунд. 60. Эми кыргыз болгондон кийин кыргызча эле сүйлөйлү, братан. Кыргызча. А, 60. А, секунд, что ли? А. Секунд. 120. 60 деп ойлоп атам. Ойлоп атасыз э? 60 минута бар да. 60 минутада, демек, канча секунд болот? Билбейм, эстей албай атам. Эч нерсе эмес. 60, а жок. Секундпу? 60, 60, 60. 360, 360. 360, 360. 360. Ошончо, канча чыкса, ошончо секунда бар, туура эле. Миллион чыгып кетиши мүмкүн, 2 миллион. Чыгып кетиши мүмкүн эсептегенге жараша да, математика кандай окусак. Жакшы. Отур, эй, отургула. Мына дүйнөгө шеременде болдук. Урматтуу достор, бүгүнкү берүүбүздүн суроолору мына ушулар болду. Жаңы жылда баарыңыздардын үйүңүздөргө тынчтык каалайбыз, ийгилик каалайбыз жана ошондой эле көп көп билим каалайбыз. Жаңы жылда бири бириңиздерге белек берип кубантыңыздар, ошондой эле бизге да белек берсеңиздер болот. Ал белегиңиздер — биздин каналга катталууңуздар. Эгерде биздин каналга катталсаңыздар, аябай кубанычта болобуз. Биздин видеолорго класс басыңыздар, ой пикир жазыңыздар, ошондой эле сөзсүз түрдө N Channel 7 каналына катталып, Алипе долбоорунун эң биринчилерден болуп видеолорун көрүп туруңуздар. Сиздер менен мен, Айбек Бектемиров, болдум. Көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.